ашык иттер дагы өткөнгө мүмкүн эмес болуп калган да. Ал тосмолорду алганыбыздан кийин мына жердин астына дагы погрибтерди кирип кетишкен экен. Каладагы эски аталыштагы ХБК кичи районунун шаарга келген ар бир конок жакшы билет. Калкчы шайгашып көп кубаттуу үйлөр союз кезинде эле төптөлгөн. Үйлөрдүн айланасындагы баш аламан таштандыга толгон көрүнүш шаардын төрт тарабында бар. Шаардагы мыйзамсыз курулуштарды сүрдүрүү жана көктөндүрүү долбоорунун экинчи этабы жыл жаңырары менен Калкчы шайгашка Манасата муниципалдык аймагынын Урукия Салиева көчөсүнөн башталып, сүрдүрүү жана санитардык тазалоо жумушу бүткөн. 4000 метр тосмо, 1000ден ашуун үйдүн айланасы бошотулган. 3 муниципалдык ишкананын 30'dan aşın кызматкери тартылган. Үйлөрдүн кесилишиндеги темир гараждарды көпчүлүк жашоочулар кампа катары пайдаланат. Кечкесин уна койгонго жай талаш болуп, жөөтмөктөрдөн өтүүгө мүмкүн болбой калаарын жашоочулар айтат. Көп жылдык каралбай калган бактар кыйылып формага келтирилген. Көртөндүрүүгө каршылык көрсөтүп нааразы болгондор дагы көп болгон. Аябай сүйүндүм да, бизде да демала турган, баса турган жолдор, балдар ойной турган аянтчалар бардыгы болот экен деп мен ошол тилекти көрүп туруп аябай сүйүндүм. Манас атанын жашоочулары бардыгы түшүнүш керек. Бардыгы бири-бирине мындай кылып айтып, "Эй, биздин Манас атада шаар тивинде болот экен, шаарга окшош болот экен" деп түйүнүшүбүз керек бардыгыбыз. Анан эмне кичине мына коммун бузулуп калды, мындай болду, тигиндей болду дегенге мен каршымын чынын айтканымда. Мына дондой болуп жашашыбыз керек. Качанга дейин мындай болуп бардак болуп жашайбыз? Башка жердегилер келсе, мына жерде кыштактан айырмасы жок деп эле сезген мурун. Бизге азыр коноктор келет, биздин мамлекетте бул дагы кичи экинчи шаарыбыз а республика боюнча. Коноктор келет, коноктордун астында дагы бул мындай жолдон өткөндө баягы эшигиң өт, төрүң өт деген сөз бар кыргызда, туурабы? Кооз болсо өзүбүзгө жакшы да. Биз көрбөсөк эми биздин бизден калган муундар, жаш балдар ушуну көрүп, кооздукту көрүп тарбия алып жакшы өсүш керек да. Мындай вандализм дегендей жок болот дегендей. Кооздукка суктанып, конечно жакшы, эл кубанып атат. Мен колдойм, аябай жакшы карайм. Көп кубаттуу үйлөрдүн сырдалыш чыгымы 206 миң сом болуп эсептелинген. Анын 50% шаардын казынасынан каржылануда. Азыркы тапта сырдоо иштери башталды. Жол четиндеги 30'га жакын соода күркөлөрү менен келишим токтотулган. Дүкөндөрдүн ээлерине бир жыл алдын эскертүү берилип, муниципалдык жердеги келишимдин бүтөсү эскертилген. Мүмкүнчүлүгү аз соодагерлерге борбордук базардан 6 айга чейин жана келечек базардан 2 ай ижара акысынан бошотулуп, орундуктар берилген. Мыйзамсыз өз билемдик менен коюлган тосмолорго, күркөлөргө темир гараждарга мына 2020 жылдан баштап эскертүүлөрдү берип, алып салуу боюнча 2020 жылы 21 жыл бул жерде көрктөндүрүү, жашылдандыруу долбоору ишке аша тургандыгын мына тургундарга эскертүүлөрдү берип келгенбиз да бүгүнкү чейинчи. Бир буга чейин бир где-то 35-40 жакын соода түйүндөрү алынды. Мурда убактылуу уруксат менен бир жылдык мөөнөт менен турган жарандарга. Аларга былтыртан бери там эскертүүлөр берип, корутундуларын, заключенияларын, келишимдерин узартуу убактылары токтотулган. Бүт керектүү мекеме, ишканалар жана тургундар бул жөнүндө бардыгында маалымат бар бүгүн. Бошотулган аймакка эс алуучу жай жана уна токтотуучу муниципалдык гараждар курулат. Жидели көчөсүнөн Касымалиевге чейин 1 чакырым аралыкка жаңы асфальт төшөлүп, жол кеңейтилет. Жарыктандыруу системасы жаңыртылып, көп кубаттуу үйлөрдүн балкондору бир типтен жасалышы каралган. Долбоордун баштапкы чиймеси даярдалып, тендер жарыяланган. Реконструкциялоодогу жаңы долбоор 10 майдан башталышы мерчемделүүдө. Аймак шаардагы эң ири райондун катарын толуктайт. Анда 213 көп кубаттуу жана 1556 жеке турак жай бар. Мындайча айтканда шаарга айланбайлык айылга айлана башталган бул жер. Азыр эми бир топ жакшы тартипке келип калды. Көргөн көз дагы мындай сүйүнө тургандай болду. Анан ошол көп кабаттуу үйлөрдү сметасы эсептелип, бүгүнкү күндө мындай айтсак Салиева көчөсүндөгү 39, 41, 43, 45 көп кабаттуу домдор, булар 100 сериядагы үйлөр. Булардын сметалык баасы ошол сырткы актоо сырдоо фасад иштерине 206 миң сом сметада көрсөтүлгөн. Анын 206 миңдин 103 миң сомуну ошол жергиликтүү жашоочулар өздөрү төлөйт. 103 миң сомуну мэрия аркылуу берилет. Мындайча айтканда ошол көрсөтүлгөн сметанын 50% жашоочулар, 50% мэрия тараптан берилип атат. Бул жерлерде туткандар, карарлар уюктаган, бардык нерсенин бараклоон бардык ушул жерге топтолуп жаткан. Ал кандай жакшынакай болуп калды. Мунан дагы келечекте проектисин көрдүк, чоң бир шаарга көрөсүзгөй
tip болуп калат экен. Долбордун даярдалган чимесин жергиликтүү жашоочулар жана шаар куруу кызматкерлери менен талкууланган. Аймактын категориясына жараша ойноо аянтчалары, суу шаркыратмалары, эс алуучу аллея бар. Азырынча сметалык баасы аныктала элек. Калаанын инфраструктурасын жакшыртуу долбору токтобойт. Кезеги менен муниципалдык райондор көрктөндүрүлөт. Таштандыга толгон аймактарда өзгөчө өрт коопсуздугун алдын алууга мүмкүнчүлүк жок. Долбордун негизги багыты калк коопсуздугу жана жашыл зонанын кеңейтилиши. Абдумалик Базарбаев, Эламан Акбаев, Оштова.